AFC деген контракт кайсы нормативно правовой документ менен отрегулирован? Кайсы десем, силерден бир дагы бирөөңүздөрдөн жооп жок да. Минюсттан жок, Минфинден жок, энергетиктерден жок. А биз кайра эле миллиарддардын баарын алып атабыз да. Эркин Шамсиевич, сиз эми булардын баарын билесиз да. AFCден дагы башка бөлөк контракттар бар экен мына. AFC М дейт, плюс управление. AFC финансирование дейт. Мультилот дейт экен. Андан башка дагы бүт баары бар экен. Эмне үчүн эле AFCге жабышты деп мен бөлөк мына иностранецтерден дагы алып атсам, мунун жакшы жактары да бар экен, бирок жаман жактары бар экен. Жаман жагы эмне экен бул? Первое, он позволяет, AFC деген контракт, позволяет на более чем 35% в сравнении с другими типами контрактирования двигаться. 35% от суммы контракта. И создает возможность злоупотребления этой разницей. Токтотойлу да, эгерде ушундай болуп атса. Второе, он позволяет говорить, что вся ответственность якобы на подрядчике, то есть помогает избежать ответственности для тех, кто мог бы злоупотреблять властью. Третье, он позволяет умышленно вводить в заблуждение общество, заявляя, что якобы власти страны не могли никак контролировать проект и будто в этом мешает сама сущность контракта. Вот эти все отговорки тех, кто заключал эти контракты. Мы же видим последовательность. 52 миллиона Датка Кемин, 111 ТЭЦ и почти 200 миллионов, если верить средствам массовой информации, модернизация Токтогульского гидроэлектростанции. Ушуга укук коргоо органдар жооп берип айтып, кто эту схему создал, кто дал эту возможность? Обязательно эле сотко жетип, обязательно бирдеме болуш керек. Ошону көрүп айткандан кийин, мындан ары мындай контракт менен кол койбойбуз, запрет киргизип, өкмөт мына механизмин алмаштырдык деп, анан бизге алып келип берип койсоңуздар, жакшы болот эле да, урматтуу коллегалар. Бул эми баягы сиздерге эме катары айтып атам, кайсы жерлерге дагы көңүл буруп койсоңуздар, жакшы болот эле дегендер. Анан эми индекс доверия боюнча, мына азыркы отчет боюнча, ушу азыркы формат отчеттун авторлорунун бири дагы менмин да. Сиздер ар бир министрликтерди, Санжар Турдукожоевич, өзүңөр оценка берип чыгышыңыздар керек эле да. Биз ошону көрбөй атабыз да. Мисалы, мэрияга силер индекс доверия минус 3,8%, чем в прошлом году. А өкмөттүн план мероприятиясында эки мероприятие коюп турсуңар, бирөөнү аткарды, 50%га аткарды деп коюп турсуңар. Сиздер премьердин отчетуна чейин өзүңөрдүн министрлерге баа бергиле, анан бизге айткыла да, мына момундай кылдык, баа бердик, в целом мындай мындай болду деген бааны сиздер, урматтуу коллегалар, бүгүнкү күнү бербей атасыздар да.